Бизде тартип бар, этика деген бар, регламент деген бар. Кыргыз парламентинде спикерди ээлеген ордунан кетирүү багытында тийиштүү жумуштар башталганы жатканын айрым маалымат булактары жазып чыгышты. Буга төрагандын дарегине карата терс пикирлердин күчөп жатканы себеп болуп жатыптыр. Албетте, Дастан Жумабековдун атынан премьер-министрге жазылган. Катасы көп, каттын таасири өзгөчө. Ушундай болуп калдым, элге шылдың болдум, өз үчүндө үчүнчү лице болсом, спикер болсом, мен эми кой деп депутаттар өздөрү көтөрүп атканда мурун эле өзү отставкага бериш керек эле. Бирок ал тырышып бир эле бул Жумабеков эмес, өзү биздин бийликтегилер пока камап бермейинче же барып креслосунан бульдозер менен түрттүрмөйүнчө кетишпейт да. Ал катта кандай ката кетти да кантип эле бир кат спикердин тилин кыскартууга өбөлгө болду десеңиз керек. Өкмөт башчыга жазылган каттагы башка каталарды айтпаганда да анын даректүү жериндеги премьер-министр сөзү туура эмес жазылган. Бул сөздү мектеп окуучулары болгондо да кичинекей класстагы окуучулар да туура жаза аларына күбө болдук. Балаңыз көбү? Улум болот, кенже балам. Канчанчы класста окуйт? 7-чи класста 3-чү мектепте окуйт. Балаңызга бир жаздырып көрөлүчү бир сөздүн. Мына кагазына ручканы кармадым. Мына ручканы чыгарып аласыз да. Премьер-министр деп жазчы. Сен канчанчы класста окуйсуң? 2-чи класста окуйсуң? Премьер-министр деп жаза аласың ба? Жазып берчи. Бул балдар күн алыс премьер-министрге кат жазбайт. Бул сөздү анда санда гана колдонбосо дээрлик көп жазылган сөзгө деле кирбейт эмеспи? Ал эми спикердин катындагы катаачылык анын жардамчысы тарабынан кетирилгенин, болгону төрага кол гана коюп койгону үчүн ыңгайсыз абалда калып жатканы айтылды. Бирок бул жетишсиз, спикер кызматынан кетиши керектигин туура көргөндөр арбын. Ар кандай анын аты менен кеткен катты спикер текшериш керек, убактысы жок деп. Окуп туруп анан кийин колгош керек. Окуп туруп анан кийин факсимилия басыш керек. Андай кылбай эле азыр жөнөтүп кое берчи дегендер мүмкүн. Ошон үчүн баягы жоопкерсиздиктен кадрды туура эмес тандагандыктан спикерибиз өзү уят болуп отурат. Анан эми мындай уят иш болгондон кийин баягы элди дүрбөлөңгө салып анан эл кетсин деп эме кылбай эле өзү эле мен мындай эме үчүн кетишим керек деп кетип калыш керек. Анан Кыргызстанда ошондой маданият калыптаныш керек. Калпыз иш жасагандан кийин жетекчи өз талоосу менен кетип калган жакшы. Каттан бөлөк деле төраганын регламентке байланыштуу кемчилдиктери айрым депутаттар тарабынан катуу сындалып турганы белгилүү. Нида бере көрсөтөбүз азыр. Көрсөтө бериңиз. Көрсөтөбүз азыр. Бүгүн көрсөтөбүз азыр. Сизге, именно сизге. Сизге көрсөтөбүз азыр. Сиз түшүңүз. Дайым ушундай регламент. Кыйкырбаңыз Дастан Артыкбаевич. Сиз мага кыйкыра турганга сиз али чоңой элексиз, али жаш баласыз, азыр кечирип коюңуз. Сиз мага үнүңүз жетпейт дагы. Үнүңүз жетпейт. Ылдыйда жүрөсүз. Кечирип коюңуз. Кыйкыра албайсыз мага. Башка жакка барып кыйкырыңыз. Түшүндүңүзбү? Аны түшүндүрүп эле коюңуз. Сиздин түшүнүңүз мага кереги жок бул жерде. Андыктан алдыңкы күндөрү төраганын кызмат абалы боюнча маселе парламентте көтөрүлүп калуусу күтүлүүдө. Ал эми жазылган кат боюнча төраганын жардамчысы кызматынан четтетилгени маалымдалды. Дастанбек Жумабеков 2017 жылдын октябрынан бери парламентти жетектеп келет. Кыргызстан партиясынын тизмеси аркылуу жогорку кеңештин депутаттыгына шайланган. Өзүнүн жоопкерчилигинен качып тиги жигитти кызматтан алып атат. Бул туура эмес да. Эгер мен спикердин ордунда болсом дароо эле кетип калмак. Көрөбүз кандай иштер чечилерин. Убакыт көрсөтөт аны, тарых көрсөтөт. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.